Пара дзюдо федерациясы үчүн 2025 жыл мемеле жылдардан болду. 4 чоң соревнованияга барып, 4-төн тең сөзсүз бирден медаль, 2ден медаль алып, жакшы келишти быйыл. Жылыбыз жакшы жыйынтыкталды. Жылдын башында биз биринчи барганыбыз сборго бардык. Сбордон 21 күн болуп жакшы даярдандык. Андан кийин эле биз Казакстанга, Астана шаарына чемпионат мээрге аттандык да жолго. Ал жактан мен күмүш алгандан кийин таасирлендим, мотивация алдым десем болот да. Кылса болот экен да, утсам болот экен деп. Биринчи каршылашым меники Астанадан болду. Аны менен мен 1,5 минутта көрүштүм. Аны мен биринчи Вазариге чаптым скален менен. Кийинкисин зацеп менен чаап, дагы Вазари алып утуп кеттим 1,5 минутта. Экинчиси да казакстандык болду. Аны мен 7 секундда чаап, удержание кармап утуп кеттим. Сезимдер башкача болуп, үчүнчүсүндө утам деген ойлор менен даярдангам. Үчүнчүсү Орусиядан болду. Аны менен күрөшкөн бир аз оорураак болду да маган. Аны мен Вазари алып утуп аткан болчумун. 4 минут күрөштүк. 4 минуттан кийин дагы 4 минут Голдонского күрөштүк. Голдонскодун акыркы 10 секундасында юкага отуруп калдым да. 2025 жыл жакшы жылдардан болду. Ошо биз дайындандык. Олимпиададан кийин жаңы күчтөр менен, жаңы жаш балдар менен иштедик. Азыр Кудайга шүгүр чемпионат мир болду, чемпионат мирге бардык. Аяктан кыздарыбыз медаль алды, бир серебро, бир бронза алышты. Федерация бүт обеспечение кылып берип атат. 4 кыз жаткыза окшош тамагын берет, погорго акча берет. Баарын ошо федерация каржылап атат да. Машыгууга келишүү аябай эле татаал болуп аткан үчүн биз булардын жатаканасын, тамак ашын чечип, врачты дайындадык быйыл 2 ай сайын, 3 ай сайын анализ тапшырып, ден соолугунда контролдоп, медицинский исследованияларын аябай кылдаттык менен карап атабыз. Федерациядан бизге өзүнчө квартира жашап турабыз азыр. Бизди карашып, бүт жардам беришип атышат азыр. Экинчisi ошо Акмаралга чыкты, олимпийский чемпионго. Ошо Кудайга ошо биз жака тарап болуп калды. Ошо олимпиаданын чемпионун утуп алгандан кийин эме берди окшойт. Ошо Россиянка чыкты, за выход в финал. Ошодон кичине опыт жетишпей калды бул кызга. Биринчи жолу чыгып, тажрыйба менен алып кетти да, посечка менен 2 жол. 3кө күрөштүк, 3кө дагы тажрыйбалуу Герман чыкты. Германиянын бронзовый призер олимпиададан алып. Аны жеңип алды биринчиде 15-16 секундта. Задний посечка менен. Жеңип алды, жакшы болду. Үйдөгүлөр дагы күтүп аябай эме кылып аткан болчу. Утасың, ишенебиз сага дешип, бүт баары мага эме кылып поддержка беришип, бүт баары агайлар, апамдар, атамдар бүт баары эме кылып аткан. Ишенебиз дешип, анан ошо ишеничин актаганга аракет кылгам. Ушул медальды утуп алгам. Чемпионат Азия болмок, ошо даярдадык. Биз именно ошо Акмаралга даярданганбыз. Чемпионат Азия Акмарал менен Японкага даярданып бардык эле Азияга. Азияга барсак өлкөтөн келбей калыптыр. Азиянын чемпиону болуп келди. Азия чемпионатынан башка өлкөлөр менен чыгарда мындай башка өлкө деп мындай кичине эме кылып аттым, бирок чет мамлекеттен баары бир келип отурат, анан кийин ошондой кичине сүрдөп мынтип башкача болуп, толкунданып, даярданып, агайдагы көп нерселерди үйрөтүп, эме кылып жакшылап аракет кылыш керек деп анан ошол мен дагы аракет кылдым. Биз чемпионат мээрден келгенден кийин разрешение кат берген жана акчалай берген. Ал бизге мотивация катары берилген болчу. Жакшылап иштеп, жакшылап тренировка кылып, результаттарды көргөзгөнгө.
Мамлекет тарабынан госагентствого абдан чоң ыраазычылык. Сборлорубуздун баарын толук камсыздап берип атат. Соревнованиянын поездкаларын толук камсыздап берип атат. Ушу госагентствого чоң ыраазычылык. Спортту азыр мамлекет жакшы карап өнүктүргөнгө аракет кылып атат. Биз жакында эле Японияга барып сбор өткөргөнбүз 15 күнгө. Техникага жакшы көрүшүшөт экен. Бир приемго кирсе ошону до конца алып кеткенге аракет кылышып, мындай тырышчак болот экен да. Көбүнчө алар буттары күчтүү болот экен, мындай башка учимата эмеге көп эме кылышат экен да. Бутка иштегенгечи көп басым жасашат экен. Гран-при Бразилияда болду. Айбике Элекеде чемпион болду. Разминкада соңгулагыбыз 15 секундчу менен жүрүшүп ошентен алып алды. Бул Швейцария өтө күчтүү аял болчу ал. Улуу 3 олимпиада, 4 олимпиада барган. Өтө тажрыйбалуу, 60-ка барганда. Мен ошондон коркуп каттым эле. Ушул Айбикени алып койбосом деп. Жок. Алдырган жокпуз ошо. Анан батырдым 20-30 секундка дейм, 30 секундта утуп алдык. Ийгиликтерге жетишкенден кийин мен олимпиадага баргым келип калды. Ошол олимпиадага барыш үчүн ошол болуп аткан соревнованиялардан очко чогултуп, ошого аракет кылып атам, олимпиадага барам деп. Ошондой максатым бар азыр. Буюрсам астыда 2028-жылы олимпиада келип атат. Ошого даярдык көрүп, 2026-дан баштап очколорун топтоп даярдай баштайбыз буюрса кыздарды. Мен үчүн бул жыл мөмөлүү болду десем болот. Биз тренировкаларды калтырбай, жакшы кылып, кийинки жылга максаттар көп коюп, көп алтын алып келгенге аракет кылабыз. Алдыда көптөгөн азиатский игралар бар. Ошого жакшылап даярданып, федерациянын, госагентствонун, касбастын аракеттери менен эмки жылга жеңиштерге жетели, Кудай буйрса. Баарыңыздардын ушу келе жаткан жаңы жылыңыздар менен өзүңөрдүн алдыга койгон ийгиликтерге жетели, баары калкыбыз тынч болсун. Урматтуу кыргызстандыктар, жаңы жылыңар менен жакшы жылдардан болсун. Көп ийгиликтерди багындаралы, спортсмендерге ийгилик, көп алтын алып келип, Кыргызстандын туусун кимин чет өлкөдө бирге көтөрөлү. Урматтуу Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен кыргыз спорту жакшы деңгээлге чыгып, биздин спортчулар дүйнө жүзүнө жакшы таанылып, желегибизди жер билет. Жаңы имараттар курулуп, спорттун түрүнө залдар ачылып, биз азыр турган деле зал мына атайын жүздө зал деп ачылган. Кыргызстанда спорт аябай жакшы өнүгүп баратат. Оламбек кызы Айбике. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ата-энелериме рахмат айтам. Мага ушинтип жардам беришип, поддержка берип атканыңыздарга. Ушул келе жаткан жылдары жакшылыктар көп болсун, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Спортубуз өнүгүп, ийгиликке жетишип, дагы көптөгөн ушундай медалдарды Кыргызстаныбызга алып келе берейик. Жаңы жылда жакшы чоң албан ийгиликтерди каалайм. Астага койгон максаттарыңардын баары ишке ашсын. Кыргызстаныбызда Кудай буйрса асманыбыз жарык болуп, тынччылык болуп, өнүгүп өсүүнүн үстүндө эле бололу. Бөйдө Кыргызстан сырткары бололу. Баарыңардын каалап тилектериңердин баары кабыл болсун. Жакшы жаңы жыл баарыбызга жакшылыктарды алып келген берекелүү жылдардан болсун.